Меккеден, Мадинадан, башка тараптан арабтар, туугандар келет. Котормочу болуп, Ала Тоого алып чыгабыз. Аккан сууларды көрүп ыйлайт, касам ичип берет. Валлахи, мындай болушу мүмкүн эмес дейт го. Эмнеге бул бейиште болот? Силер ушундай бейиште жашап атасың. Машинаны токтот, эмнеге? Суу көрдүм, мен түшүшүм керек. Э, токто, жакын жерге барабыз. Машинанын түшүшү менен сууга жүгүрөт да, чуркайт. Барып колдоруну жууп, ичип, ушундай. Э, бул каяктан келет? Биз кыргызга баары да тоодон түшөт деп коюп тура беребиз. Э, колуну жууп, ичип, кайра кайра дарат алат, ыйлайт. Э, шүгүр, мен ушундай жерге жеткениме дейт. Э, бизге баары бутту салып алып отурат да, кеттик, жогоракка чыгабыз. Э, Аллах мүмкүнчүлүк берди, Аллах ушундай уруксат: мына сууларды иче бер, башыңды тыгып алып ич, уруксат берди, иче бер деп да.